Туркиянын Маданият министрлигинин салымы менен биз бул жолу Бишкекте алтынчы түрк фильмдеринин жумалыгын өткөрүп жатабыз. 2015-жылы бул фестивалды баштаганыбызда жөн эле түрк тасмаларын көргөзүп койбостон, эки өлкөнүн режиссерлору, продюсерлери, актерлору менен биргеликте кино тартууну, долбоорлорду ишке ашырууну максат кылганбыз. Анткени биздин маданиятыбыз бир, бир тилде сүйлөгөн элбиз. Ошентип, максатыбыз ишке ашып баштады. Фестиваль Азербайжанда, Казакстанда, Өзбекстанда өткөрүлдү, мына азыр Кыргызстанда өтүп жатат. Мен Кыргызстанга биринчи жолу келип отурам. Ушундай ак карлуу тоолордун этегинде турабыз. Мен өзүмдү бул жерде төрөлгөндөй сездим, анткени биз Орто Азиядан келдик. Кыргызстан — бул менин ата журтум. Мен тоолордун этегинде жайгашкан Бусрада төрөлгөм. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан — баары тең биздин ата журтубуз, мекенибиз, турак жайыбыз. Кыргызстанда болгонум үчүн абдан кубанычтамын. Бул жактагы бир туугандарым менен кучакташып, алар менен көрүшүп жатканыма толкунданып турам. Көптөгөн өлкөлөрдө болдум, көп өлкөлөргө саякаттадым. Биз маданиятыбыз, жашоо образыбыз, тилибиз жактан бири бирибизге аябай окшошпуз, жакынбыз. Анткени адам чет жерде үйүндө жүргөндөй сезимге туш болгону кандай жакшы. Көчөдөн бирөө менен таанышканда, бир нерсе сураганда, биз бири бирибизди түшүнөбүз. Ал мени түшүнөт, мен аны түшүнөм. O büyük bir etken, büyük bir fark bence.